Колуңуздардан келсе, Алладан дуа кылып коюңуздар, кыргыз элим. Жардам берип коюңуздар колуңуздардан келсе. Биз да колубуздан келген жардамыбызды беребиз, аябайбыз. Ушу агам эртеңки күнү үй бүлөсүнүн маңдайында, бир туугандарынын маңдайында аман эсен отурса экен деп баарыбыздын тилегибиз. Алла баарыбызга ден соолук берсин. Оорунун жакшысы жок, бирок бул оорунун эң жаман түрү экен да ушу цирроз печень оорусучу, бул билинбей келет экен. Ден соолукка карагыла, кыргыз элим. Ушу акыркы күндө ушу оору менен ушу Индияга кеткендер көп болуп атыптыр. Кыргыз элим, ден соолугуңарга карагыла. Калса, результаты эмне болот экенин билип турам. Ушу балдарымдын атасы, балдарыбыздын жакшылыгын чогуу. Балдардын атасы жок, өзүм жалгыз жашоону элестетким деле келбейт. Бирок ошентсе дагы Кудайдан тилеп, ушу балдардын жакшылыгын, балдардын сүйүнүчтөрүн чогуу көрүп, чогуу жүрсөк деп.